Assalamu alaikum hurmatlı bizim kanalımızın koronmanları. Bugün 2019 yılının 8. sentyabrı. Biz sizlerge yolun cegindeki arzan suruçunu satıp jatkan ünalarını körsötüğünü çağıldırağız. Bizden videonun ayağına çeyin körüngüz var. Like baskanını dağı unutmanız var. Biz andan başladık. Mercedes Eşko Köktüs'ten GD93 Abion Meki $2200. 0502 13 33 20. Honda Fit жылы 2002 объем 1.3 3100 доллар байланыш номер 779 33 30 83. Honda Odyssey жылы 2002 объем 2.3 басы $4000. Бул унада газдагы установка болгон. Газ менен чогуу эсептегенде $4000 сурап жатты. Nissan Maximo жылы 96 объем 2 130000 сом. 706, 66, 57, 72. Mitsubishi Spacer жылы 2001 механика, объем 1.9, расход 105 деп жазыптыр. 150000 сом. Байланыш номер 0505 23 32 84. Дэв Иванда унасы пробег 139941 жылы 2003 объем 2 механика 210000 сом байланыш номер 0703 995 634. Honda Accord жылы 2000 объем 2.3 3500 доллар. Номер атпайсы бар? 706 26 26 91. Канча болот эми токтой турган баасы? 3000 доллардын тегереги болот дейт. Toyota Vitz жылы 99 объем 1 коробкасы автомат. Пробег 212000 километр жүрүптүр. $3200. Байланыш номер 0705 909 237. İçki salonu. Honda Civic Leviru Köktüs'te. Bu yerde bir gana nomer menen bası anan abiyomun jazılıp durdu. $3800 abiyom 1.4. Baylanış nomer 773 03 01 01. Toyota Windom жылы 96 объем 2.5 3100 доллар. Байланыш номер 0555 60 20 88. Audi 100 жылы 88 объем 2.3 коробкасы автомат. 100000 сом. Байланыш номер 0404 102 625. Коробкасы автомат. Honda Stream Leviru жылы 2001 2 объем 5000 доллар. Байланыш номер 0778 98 42 32.
Toyota Avensis Universal жылы 2001 объем 1.6 басы 3200 доллар байланыш номер 0700 19 25 59. Toyota Prado жол тандамасы унаасы жылы 2003 3 куб коробкасы механика 7500 доллар байланыш номер 0700 69 49 38. Mercedes Seşka 180 жылы 2003 объем 1.8 3800 доллар коробкасы автомат байланыш номер 0501 77 06 89. Honda Smix жылы 99 объем 2 куб 2800 доллар байланыш номер 0557 37 70 14. Mercedes Vito CDI мотор жылы 2000 объем 2.2 3700 доллар 0706 52 32 42. Toyota Previa жылы 94 объем 2.4 150 000 сом байланыш номер 0703 41 41 34. Subaru Legacy B4 жылы 2000 объем 2 турбина 2900 доллар байланыш номер 0550 22 56 50. Toyota Avensis Verso Levi Yuru мотор D4 жылы 2003 2 объем 4500 доллар коробка механика байланыш номер 0704 82 86 21. Mazda 6 2 объем жылы жазылыптыр коробкасы механика 3200 доллар 0755 02 25. Mercedes Benz 124 кузов жылы 93 объем 3 турбо дизель басы 3500 доллар байланыш номер 0509 00 52 53. Toyota Avensis жылы 2002 объем 1.8 3300 доллар байланыш номер 0704 09 50 08. УАЗ 2109 жылы 2004 объем 1.6 вложение жок дейт только айдаш керек дейт 95 000 сом 0584 64 74. УАЗ 2107 жылы 2010 пробег оригинал дейт 130 000 сом негізгі басы 0556 96 04 60. Дэйв Ланос жылы 2006 объем 1.3
А, кечиресиз, объем 1.5, 150 000 сом, байланыш номер 0501 35 15 31. Hyundai Star X, жылы 2004, объем 2.4 коробкасы автомат, дизель. 3000, негизги сом эсептегенде 330 000 сом. 0776 60 22 99. Star X'ın şunda avtomat karabkasını ben daha birinci yol kılıp çatam. Hazır esinin daha sonra kuruyoruz. Belki avtomat karabkada kanda işletken mi? Avtomat karabkada işletiş kanda yıkan mı? Çakşılı mı? Audi S4, жылы 91, объем 2.3, 170 000 сом, байланыш номер 0550 68 42 08. Toyota Will 2003, объем 1.3, 3200 доллар, коробка автомат. Расход жүзүнө 5-6 деп жазыптыр. Урматтуу биздин көрөрмандар, бүгүнкү чыгарылышыбыз аягына чыкты. Видео жаккан болсо сөзсүз түрдө лайк басыңыздар. Алыскы жакта көрүп жаткан досторуңуз, мекендештериңиз, туугандарыңыз издеп жүргөндөр болсо видеону жөнөтүңүздөр. Биз Бишкек шаарындагы сиздер көрө элек дагы бир көптөгөн базардын жээгинде жайгашкан мына ушундай унааларды, жолдун жээгиндеги турган унааларды көрсөтүп берип жатабыз. Дагы деле болсо көрсөтөбүз. Ошондуктан видеону лайк басып тараттырыңыздар. Көрүшкөнчө.